Ассалому алейкум, урматтуу авто сүйүүчүлөр, туугандар! Бизде дагы бир Шкода Октавия автоунаасы сатыкка коюлуп атат. Чыгарылган жылы 2017, кыймылдаткычтын көлөмү 1,6, автомат коробкада. Историясында алдыңкы бампери гана чыгат экен сары менен. Анан мен сиздерге косягын айтайын: мына жеринде бир точкасы бар, фарасында эки. Анан мына крылону көрүп турасыздар, крылода кичине кирип турат, көрдүңүздөрбү ушул. Анан алдыңкы крылосунда дагы бир точкасы бар экен. Машинанын өзүнүн өңү ак, биринчи сарыга наклейка болгон, сарынын үстүнөн ак наклейканы берип койгон. Баллондордун состояниясы: алмаштырыш керек, баллондорду алмаштырып коюш керек, арт жагы уже жетип калган. Летний баллондору барбы? Жок, летний баллондору жок экен. Историясында бир мына жери чыгат экен, анан мына капоттун крышкасында бир точка. Баасы боюнча, туугандар, 750 000 коюлду, дагы сүйлөшсөңүздөр болот. ИПга 2000ден төлөп иштей берсе болот экен. Так, эми ички салон боюнча мына күзгүсүндө да бар экен. Ички салон боюнча бул жерде алдыңкы эки айнек көтөргүч электрондук түрдө, электрический күзгү обогрев менен, чехолдору жок, бирок таза экен. Ева коврик бар экен. Оп, бисмилля. Так, пробеги 428 000 экен, пробег 428 000. Фаранын выключатели, штатный мафон, бул жерде подогрев передний сиденья, кондиционер и автомат коробка. Чехолдор боюнча ева ковриги жакшы экен, ева коврик, панель жактары да таза, катализатор ордунда экен, бирок мотору былк этпейт го, мотору сонун иштеп турат. Азыр заменден заменге чейин канча май ичет экен, сурайлычы. Арт жагы бар жогу таза, полкалары. Заменден заменге чейин канча май ичет? 500дөн 700гө. 500-700, значит, мотору жакшы экен, крыло жагы таза. Моторуну бир сыйра жууп тазалап алсаңыздар болот. Анан муну да мына вин код менен текшерсеңиздер болот, туугандар. Защиткасыга чейин ордунда, жакшы. 750 000, дагы жакшы торг кылып сүйлөшсөңүздөр болот, туугандар. Видеонун темасында номерди көрүп турасыздар, буюрса чалып байланышып, хозяин менен анан келишсеңиздер болот. Бирок машина мындай аурасы жакшы экен, өтө жакшы айдалыптыр. 400 миңден ашкан пробеги. Баралынан бериптир да машинанычы. Жакшы. Карап көрөсүздөр, туугандар.